Мы все с вами дети планеты Земля. Мы все разные. И это очень круто. В нашем обществе живут самые разные люди, представляющие различные национальности, культуры и вероисповедания. И важно ценить это многообразие, быть в гармонии с собой и обществом. Мына мен өзүм мусулманмын. Ишенбей жүргөндөргө көп сынк какпайм. Алардын тандоосун сыйлайм. Алар да менин тандоомду сыйлаш керек да. Толеранттуу коомду курушубуз керек. Мына чек ара маселеси боюнча чыр чатактар кылымдар бою кошуналарыбыз менен ынтымакта элек. Туура. Кошуналар бири бири менен ынтымакта болушубуз керек. Ошондо гана өркүндөйбүз. Өз тилибиз менен чектелбей, англис, орус же кошуналарыбыздын тилин билсек, кандай керемет. Анткени тил билген улуттар аралык катнаштардагы эң биринчи курал да, туурабы? Правильно? Verstehen, understand, comprende. Байке, жолду карасаңыз. Sí, señor, sí. Да, мы все разные. Но мы все вместе. И, используя свою разность и индивидуальность, мы можем строить счастливое будущее свое и своей страны.